Kırım çöre menen ötө эле ымалашып кетишкен ички иштер органдарынын айрым башчылары Кыргызстандын коопсуздугуна коротулган миллиарддар коргоо министрлигинин ишине ичи жылыбаган Камчыбек Ташиев, 2 жашар наристени мыкаачылык менен сабаган Зөөкүр жана Кыргызстандын ötө эле гумандуу судьялары. Ушул жана башка жаңылыктар менен бүгүн эфирде мен Наргиз Айсекова, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күндүн темасы коопсуздук кеңешинин жыйыны. Бийликтегилер бир столго чогулушуп, куралдуу күчтөрүнүн абалын жана жалпы коопсуздук маселелерин ортого салышты. Садыр Жапаров куралдуу күчтөрдүн абалына токтолуп, Кыргызстандын буга чейин сырткы агрессиядан коргонууга элементарлык каражаттар жок болгонун айтып, анын ордун толтуруп койдук деп ишендирди. Эгер тынчтыкты кааласаң, согушка даяр бол деген эл оозундагы накыл кеп баарыбызга маалым. Албетте бул сөз согушка даярданышыбыз керек дегенди түшүндүрбөйт. Болгону биздин мамлекетибиз үчүн кандай гана коркунучтар болбосун, алардын мизин кайтарууга бардык зарыл жана адекваттуу чараларды көрүү керектигин эскертип турат. Соңку мезгилде бул багытта көп иштер жасалды. Аскер кызматкерлерин кызматтык турак жай менен камсыз кылууга, аларды акчалай, кийим кечек жана азык-түлүк жактан камсыз болушун жогорулатууга, жашоо шарттарын жана башка инфратүзүм түзүп берүүгө далалат кылып жатабыз. Бул ишти мындан ары дагы уланта беребиз. Айтымында сырттан кол салуу болуп калса, Кыргызстандан татыктуу жооп кайтарууга күчү жетет. Кыргыз Республикасы тынчтыкты сүйгөн өлкө экендигин өзгөчө белгилеп кетким келет. Биз кайсы бир башка өлкөгө кол салуу максатын көздөбөйбүз. Андай ниетибиз да жок, андай пландарды да койбогонбуз. Кандай гана чыр-чатак болбосун, аны алдын алууга же бир гана дипломатиялык жол менен чечүүгө болот деп эсептейм. Биз ички жана тышкы саясатта дал ушул принципти карманабыз. Ошол эле учурда бизге карата куралдуу агрессия көрсөткөндөр болсо, анын кесепетинен жарандарыбыз курман болуп жатса, үйлөрүбүз жана башка инфратүзүмдөрүбүз талкаланып өрттөлүп жатса, биз андайга жөн гана байкоо салып олтура албайбыз. Биз кандай гана агрессор болбосун, тиешелүү жооп кайтарууга даярбыз. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстандын коопсуздугун камсыздоого канча каражат сарпталып жатканын айтып берди. Мамлекетти коргоого укуктук жана коопсуздукка жумшалган каражаттардын көлөмү 2010-жылы 8,2 миллиард сом жумшалса, биз акыркы 2 жылда 83,4 миллиард сом жумшадык. Концессия көп экенин өзүңүз көрүп атасыздар. 2021-жылы 31,2 миллиард сом, ал эми 2022-жылы 52,2 миллиард сом жумшалды. Аталган жыйында президент коррупция көйгөйүнө дагы токтоло кетти. Айтымында мамлекеттик казынага колун салган кылмышкерлерге карата катаал чаралар көрүлө баштайт. Мыйзам бузган же пара талап кылган ким болбосун, алар улуттук коопсуздугубузга доо кетирип, коргонуу жөндөмдүүлүгүбүзгө сок курган болуп эсептелет. Андайларды биз кечирбейбиз. Алар мамлекеттин каарын жон терилери менен сериш керек. Аскер кызматкери же чиновник болобу, же укук коргоо жана атайын органдардын кызматкерлери болобу, биздин коргонуу жөндөмдүүлүгүбүзгө доо кетире турган болсо, эң катаал жазага тартылат. Дагы бир жолу кайталаймын, андай атамекендин чыккынчыларына эч кандай кечирим болбойт. Мен 2 жыл мурун эле бардык мамлекеттик кызматкерлерге дагы кайрылганмын. Бүгүнкү олуттуу жыйыныбыздын жүрүшүндө дагы кайталап айтып кетейин. Мамлекеттин мүлкү, казынасы, каражаты 33 жылдан бери ар кандай жолдор менен уурдалып, тонолуп келди. Ошол үчүн мамлекетибиз алдыга жылбай, өнүгө албай ушундай акыбалга жетти. Мындан ары буга жол бербөгөнгө болгон күчүбүздү жумшайбыз. Мындан ары уурдаган сумманы 2 эсе эмес, 5-10 эселеп кайтартканга биз мыйзамдуу жолдорун табабыз. Же болбосо жаңы мыйзамдарды кабыл алабызбы, биз ошол жолдорго баратабыз. Ошондуктан бүгүн бир гана коргоо министрин эмес, катышып жаткан күч түзүмдөрүнүн жана укук коргоо органдарынын бардык жетекчилерине, генералдарга жана өлкө офицерлерине кайрылам. Силер мамлекетибизге кандай гана ички жана тышкы коркунучтар болбосун, толук кандуу каршы турууга бардык чараларды көрүүгө түздөн-түз милдеттүүсүңөр.
Президент айтып жаткан катаал чараларды буга чейин эле колдонуп, бираздан куструп коё берүүнүн ордуна мыйзамда көрсөтүлгөн эң катаал чараларды колдонуп койсо эле бул көрүнүш азаят беле деген суроо туулат. Анан бираз куструп, үй камагына чыгарып, андан ары качырып жиберген системада албетте уурлар тоготпой калышат да. Коопсуздук кеңешинин жыйынына кайтып келсек, Садыр Жапаров ички иштер органдарынын башчыларынын айрымдары Крым чөйрө менен өтө эле ымалашып кетишкенин, мындан улам уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү көп кетишкенин айтты. Мага жеткен маалыматтар боюнча ички иштер органдарынын жетекчилик курамында масштабдуу түрдө ротациялар жүргүзүлгөн. Бул биринчи кезекте коррупциялык көрүнүштөрдү минималдаштыруу үчүн жасалган деп билебиз. Анткени жетекчилердин айрымдары өз креслолорунда бир нече жылдан бери отуруп, жергиликтүү криминалитет менен жана башка деструктивдүү күчтөр менен биргелешип алышканда, булар жакындашып алышкан. Натыйжада криминалдык чөйрөнүн айрым мүчөлөрү жазага тартылбайбыз деп өздөрүн ишенимдүү сезишип, баарын жасай берсе болот деп өздөрүн абдан мындай бир ишенимдүү сезип алышкан. Мындай мыйзамга каршы келген аракеттерди улуттук коопсуздук кызматы менен ички иштер министрлери өз учурунда токтоттуңуздар. Буга татыктуу баа берсек болот. Ошол эле учурда Уланов Маканович менен Октябрь Жолдошович, сиздер ички аскерлердин потенциалын көтөрүүгө, алардын даярдыктарын, дайым даярдык турууларын жакшыртууга кылдап көңүл бурушуңуздар керек. Ал эми УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев болсо, Коргоо министрлигинин ички тартибине ичи жылыбай жатканын айтты. Аскер кызматкерлеринин ичиндеги жеке курамдын тартипти күчөтүү, айрыкча Коргоо министрликтеринин ичинде. Себеби коргоо министрлиги ичинде акыркы маалдарда ушул маселе өтө курч болуп кетти. Жеке тартипти, жеке курамдын ичиндеги тартипти күчөтүү боюнча ушул маселени карап коюшубуз керек. Эгер кыска нуска айта турган болсок, бүгүнкү коопсуздук кеңешинин жыйынында айтылган сөздөр айрым коңшулардын башчыларына кулак кагыш болду десек болот. Дегеним, мамлекет башчы Кыргызстан бардык маселени дипломатиялык жол менен чечүүгө белсенерин, бирок кол салуу болсо жооп кайтаруу үчүн тиешелүү каражаттар алынганын айтып өттү. Акыркы 30 жыл ичинде биринчи жолу чек арабызды жана биздин жарандарыбызды коргоо үчүн зарыл болгон заманбап куралдарды өзүбүз сатып алдык. Бул бир гана байрактар учкучсуз учуучу аппараттар эмес, башкалары да бар. Анын ичинде биз өнөктөш жана союздаштарыбыздан азырынча Борбор Азияда андай аналогдору жок болбогон курал жарактардын жаңы түрлөрүн сатып алдык. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигинин муктаждыктары үчүн Аэробус маркасындагы эки жаңы тигүүчү алдык. Коргоо министрлиги үчүн бюджеттик каражаттардын эсебинен 5 тигүүчү капиталдык ремонттоон өтүп, андан тышкары жаңы Ми-17B5 учагы сатып алынып, кошумча дагы Ми-17 маркасындагы тигүүчүктөрүн сатып алуу алдында турабыз. Мамлекетибиздин коргонуу жөндөмдүүлүгүн арттыруунун алкагында аба чабуулунан коргонууну камсыз кылууга жардам бере турган Печора модернизацияланган мобилдүү зениттик ракеталык комплекс сатылып алынды. Ушул сыяктуу жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында Россия Федерациясы менен аба чабуулунан коргонуунун бириккен региондук системасын түздүк. Муну эми башталышы гана деп атасак болот. Ал арада учурда камакта отурган Азимбек Бекназаров УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке жана президент Садыр Жапаровко кат жазып, Равшан Жээнбековко жан тартып кайрылуу жолдоду. Биз менен мыйзамсыз камакта отурган Равшан Жээнбековдун 11 жаштагы кызы Гысууга атасы менен учурашканы жана коштошкону келиптир. Анткени жакында энесин УКМКга кармап, СИЗОго камагандан кийин үйдө жалгыз калыптыр. Аргасыз ажырашуу, коштошуу. Баарыбыздын жүрөгүбүз эзилип турду. Жакында энесин камчы иним кармадың. Жээнбековдордун үй бүлөсүнө үй бүлөлүк тукум куруу саясаты жүрүп жатабы? 11 жаштагы кызыбыздын жаш жүрөгүндө эмне деген айыкпас так калды? Инилерим, эмне келечекте үй бүлөлүк душмандаштырууну киргизип жатасыңарбы? Эрегишсеңер жеке Равшанга эрегишкиле. Үй бүлөсүнүн досторун эмнеге кыйнайсыңар? Камчы иним, сенин үй бүлөң кыйналып жатканда ушул Равшан сенин үй бүлөңдү колдоп Жалалабадка барган. Ининг Шайырбек билет. Эске салсак, Кемпирабад иши боюнча камактагы саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкын Алимбаева кармалып, учурда УКМКнын абагында отурат. Ал операция алдында камалып кеткенин, акыбалы жакшы эместигин анын жактоочусу бир нече жолу билдирген. Ага улай эле Кемпирабад иши боюнча камакта отургандардын жалпы кайрылуусу дагы жарыяланды. Алар ички иштер министрлиги ишин чабал жасап, мыйзамдарды одоно бузуп жатышканын айтып, президентке жана башкы прокурорго кайрылышкан.
ИИМдин тергөө кызматы Кыргыз Республикасынын Конституциясын, Кылмыш жана процессуалдык кодексинин талаптарын одоно бузууда. 2023 жылдын 5 июнунда тергөө кызмат тарабынан кылмыш иши боюнча бардык иш аракеттер аяктап, айыптоо актысын бекитип, андан ары сотко жиберүү үчүн Баш прокуратурага жиберип жатканын жарыялаган. Бирок бүгүн 13 июнга чейин кылмыш ишинин материалдары менен айыпкерлерди тааныштыруу улантылууда. Бул жерде Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 256 беренесинин 6-чы пункту камтылган талаптар толук бойдон бузулууда. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 262, 263 беренелериндеги талаптары боюнча прокурор айыптоо актысын бекитсе, анда айыпкерлерге анын көчүрмөсүн берүүгө милдеттүү. Бирок ИИМдин тергөө тобунун жетекчиси Улан Жапеков прокурорлордун ордуна айыпкерлерди айыптоо актысы менен тааныштырып кол коюуга мажбурлап жатат. Кол койбогон айыпкерлерди айыптоо актысын албай койду деп акт түзүп жатат. Баш прокуратура өз милдеттерин аткаруудан четтеп калды. Бул нерсени биз мамлекеттик башкаруу системасындагы башаламандыктын белгилеринин бири деп эсептейбиз. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 63 беренесинин 3 пунктуна ылайык, сиз Конституциянын, адам жана жарандарынын укуктарын, эркиндиктеринин сакталышынын кепилисиз. Ошондуктан бул болуп жаткан мыйзам бузууларды токтотуп, биздин тебеленип жаткан укуктарыбызды калыбына келтирип, тиешелүү чара көрүңүздү өтүнөбүз. Белле кетсек, Кемпирабат иши боюнча камакта отургандар тергөө маалындагы мыйзам бузуулар боюнча байма-бай кайрылууларды жасап келишет. Бирок жогорку жакка алардын үнү жетпейт көрүнөт. Анткени мыйзам бузуулар боюнча тиешелүү чаралар көрүлбөй келет. Ал арада биздин өтө эле гумандуу сотубуз 2 жашар наристени аеосуз сабап физикалык, психикалык оор салакка келтирген Зөөкүрдү эркиндикке чыгарып койду. Дегеним жогорку сот өткөн жылы кышында 2 жашар Егорду мыкаачылык менен сабаган 34 жаштагы Александр Самаркинди 2 жыл пробациялык көзөмөлдөн өтүп турат деп үйүнө чыгарып жиберди. Үрөө учурган окуя 2022 жылы 3 февралда катталган. 2 жашар наристеге тиешелүү кам көрбөгөн Зөөкүрдөн коргобогон ата-энеси ата-энелик укуктан чектелишкен. Ал эми алардын баласын ур токмокко алган Самаркин 5 жылга эркинен ажыратылган болчу. Бирок жогорку сот 2 инстанциянын чечимин жокко чыгарып, бирөөнүн 2 жашар баласын токмоктогон кишини кайра кое берип койду. Есть подозрение, что они сейчас уже опять хотят изменить меру пресечения, потому что экспертиза показала легкие телесные повреждения. У ребенка черепно-мозговая травма, перелом трещина, перелом черепа, трещина, переходящая в основание черепа. У него сломан нос и смещение шейных позвонков. Эти травмы, они характеризуются как менее тяжкий вред, но это тяжкий вред. Они их даже в дело не приобщили. В момент следствия я делала все эти обследования, к делу это не приобщено. То есть у Самаркина в деле фигурируют только легкие телесные повреждения, нанесение легкого вреда здоровью. По этой экспертизе и по той статье, по которой его обвиняют, ему, возможно, условно дадут, и он выйдет. Болбосо, Чүй облусунун саламаттыкты сактоо боюнча координаторунун айтымында бала реанимация бөлүмүнө баш мээсинин жабык жаракаты, бетинин, буту колунун жаракаттары, бети жана моюну көгөргөн жана сыйрылган, эки колунун инфекциялуу жараты менен жаткырылган. Учурда чоң кишинин кордугуна кабылган Егор жана анын дагы бир тууганы чоң энесинин колунда. Эмне дейбиз? Биздин судьялардын чоң кишиден зөөкүрчүлүктүн жеткен чегин көргөн 2 жашар наристеге боору ачыбайт. Тескерисинче, мыкаачылык менен кордоп, чүрпөнүн бүткүл өмүрүнө кара так калтырган кылмышкерди ар кандай себептер менен темир тордон сактап калышат. Мындан ары таштанды челектерден таштандыны алып кеткен жарандарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу үчүн тиешелүү мыйзамга толуктоолор киргизилет. Бул тууралуу Борбор калааны өнүктүрүү агенттигинен билдиришти. Маалыматка караганда таштандыны товар катары сатуу мерчемделип жатат.
Таштанды челектериндеги бардык нерселер муниципалитеттин менчигинде болот. Андыктан алардан эч ким эч нерсе ала албайт. Тартип бузгандарга административдик чаралар жана кылмыш жазалары колдонулат. Алдын ала маалыматтар боюнча инвесторлор калаада жаңы таштанды челектерин орнотуп беришет. Ал эми тартип бузгандарды кармаш үчүн видео көзөмөлдү илип коюшат. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Көрүшкөнчө.